40 табандап алышып, тегерете жийишип, ортого койду 100 чүкө. Ханды кандай кылдык деп, чүкөнүн тешип ортосун, туу куйруктан алышып, тешигинен өткөзүп, чыккыс кылып салышып, тизген чүкөң ортосун эки элиде казышып, кылын коюп чыгарып, чүкөнү көмүп салышып, кандай болот мунуң деп, кантип атат муну деп, кай бирөөсү таң калдым. Эми кызык башталдым, жыйырмаң баргын ары деп, жыйырмаң келгин бери деп, Алмамбет менен Кутубий аркыларга барыштым. Сыргак менен Чубактын беркилер алып калышты. Баштап бергин гана деп, Манаскан айта салышты. Та турган чүкө жарабайт, айкүр турган ат болот, кош ат жабат деген кеп. Муну ушундан калган сөз. Асманга чүкөң ыргытып, тегеренип карашып, тепсеп кете жаздашып, чүкөлөрүн карашып, кыйкырыкты салышып, кызыкка минтип атышып, чүкөнүң өйдө ыргытып, конгон чүкө куп дедим. Кутубий алып колуна, биздин чүкө бул дедиң. Атмак болуп Алмамбет шымаланып, кол түрүп, чийинди басып, ак дедим. Чимирилип абалак топ чүкөгө чыр дедим. Төртөө башты чийинден, абала качты ийинден. Мына кызык башталды. Бири батып, бир кетип, кай бири түштү ортого. Арышын кере олтуруп, томоюн жерден алышып, чүкөнү чертип шыпырып, жанындагы чүкөгө чукулураак коюшуп, жетпей калды мунуң деп, өлчөөсү бар таякты калысы барып коюшуп, жетет экен черткин деп, кезегин бере коюшуп, кызыл көгүн болгончо кызыгына батышты. Ошо кызыгыба чүкөң атышты. Хан жете албай бул тарап эртеңкиге калышты. Күгүм кирип, күн батып, элдин баары жайланып, эртеңки таң атканда, жердин жүзү жаркырап, жерге нурун чачканда, ордочулар чогулуп, ордо батмак болушуп, каркыттан ичип тоюшуп, тайга бата кылышып, казанга салып коюшуп, арысы бар, башка бар, баары чогуу олтуруп баштамак болуп калганда, каткырып сүйлөп, Кабылан кепти минтип баштады. Тамаша сөздөн кеп айтып, мына мындай деп айтып, Алмамбетке бет алып, Алмаке деп кеп баштап: «Ордодон утсаң бөлөмүн, Кутубий мыйтык үчөөңө аял алып беремин», — деген кезден Алмамбет каткырыкты салганың: «Ой, Айкөлүм Манас, Кабылан, кандай кепти баштадың? Аял алып берем деп үчөөбүзгө тең айттың. Ак буртук байлап башына, аялың жок кашыңда. Биринчи өзүң алсаңчы, андан кийин көрөлү, айтканыңа көнөлү. Жакып байдын малынан астыга салып айдайлы, күйөөлөтүп өзүңдү кайын жүзү деп табалы, кайындатып кыз алып, бир кызыкка баталы. Соруктун кызын акылай, соодураган капырай, тартууга келген катындар кыйынсынган кара бөрк кысталышып турганда, калмакты чаап барганда, доолулугун көргөзүп, 9 күн жатып алганда, эл кырылып кетет деп, калмактын каны кайып таң тартууга алып, өз кызын өзүңө алып берди эле», — деген кезден Алмамбет өң катпастан: «Айкөлүң, үндөбөй туруп калды элең. Аялым бар деп мен жүрсөм, силерге окшош мен дагы бойдок жүргөн экенмин. Катыным бар деп мен жүрсөм, кайын күтүп той кылбай, айыр өркөчтүн нар бербей, үртүк байлап көкүлгө, азан атып ат бербей, бойдок жүргөн экенмин. Бургу эбиңе жыгылдым, асты. Борум олтуруш тартууга келген катындар никелешип той түшкөн катындай болбой турбайбы. Уул төрөлсө, булардан артымды булар бир бала ардактап айтчу сөз болбой, кемтик боло турбайбы. Муну билип, Алмамбет, башынан кандай айтпайсың? Ар ишиңге өлчөөлүү кепти кандай баштайсың? Деп тарың кансып тутуюп, үн катпастан бултуюп, атына минип алыптыр, атасынын үйүнө түз эле кирип барыптыр. Өңүн көрүп чочулап, балам эмне болду деп, атасы көзүн салыптыр, уулуна карап калыптыр. Атаке деп кеп баштап, башат берип кыз алмак атадан калган салт экен. Күйөөлөтүп кыз издеп, бабадан калган нарк экен. Кепке кемтик болбоймун, тартууга келген катынды мен төрүмө койбоймун деп, ошентип Айкөлүң кыйтып кепти айтпаган, туз качырып барк этип кепти минтип баштаган. 3 күн өтүп арадан, жүйөлүү сөз угуп баладан, атына минип алыптыр, кайын издеп балага Жакып жолго салыптыр. Көргөч көзү түк билген Карахан уулу Жакыптыр. Өткөн азап тозокту бир баланын айынан жараткан берип тилегин, ааламда жок бир бала берген экен кудайым. Издемекке кошуна эми чыкты жолуна, ат кошуусу жанында, барар жери белгисиз. Күн батышты бет алып, сурамжылап кеп айтып, кимдин кандай кызы бар, тутусу кандай эле деп, ботосу кандай эле деп, немесин койбой бабырап, баарсын койбой шубурап, оймого кымчап эл кызды көрүп келатат. Ашуун таш басып, 6 айлаган жол басып, арып ачып келатат. Көңүлүнө кыз тойбой, кабагына кар жаган, кеч пешин болуп батыптыр. Керменчинин үйүнөн алда канчаң ашыптыр. Чокусу бар середей, молосу бар теректей, ачтык айдап жан баккан бирге чукул барыптыр. Абала битиң алыстан үрүп чыктың алдыдан, үйдүн ээси мен дедим, түнү ичинде жол жүргөн кандай пенде сиз дедим. Алыстан келген биз деди, жок издеген түрүбүз, жолочу жүргөн көнүбүз, кудай конок болобуз, алсаңыз кабыл биздерди деген кезде, Байжакып түшкүлө деп ийилип, актан балчан карыя үйдү көздөй жүгүрүп, жатчу жерин белен деп, атын алып байлоого, 40ка байлоо баштоого, жатыңызчы мында деп конокко да кылыптыр. Чарчап келген Жакып байга тууктап калыптыр, сунган бутун тарта албай, жумган көзүн ача албай, алп уйкуга салып турар. Андай көзүн ачыптыр, 2 күн уктап алыптыр. Шашкеге барып ойгонуп, оң жагына толгонуп, түшүн эстеп бурулуп, бул эмне болду деп жооруй албай булугуп, асмандап учуп, бир бүркүт айланып учуп алыптыр. Уулунун тууруна ак шумкар конгон тууруга шукшулдайлап барып конуп алыптыр. Ак өргө ичи кут болду баласы Манас баатырдын, ошо башына тажы туш болду. Көгөргөн көктө куш болду, көнөктө толуп тур, учкан куш үйгө конуп тур, арыстаның айылар алап, ак бөкөн жай болуп тур. Муну мындай тастайлым, үйдүн ээси карыя, ошондон кабар баштайлым. Тажик деген элибиз, Темиркан биздин эгебиз, Темиркандын кызы бар, жуучулар келет топ болуп, Санирабек аттанган, сулуулугу ашынган, баатырлыгы башкача, 40 кыз жандап өргөдө, бакчасы башка салынган. Издесеңиз кыз бала, мунун ушундай кызы бар. Ашыкпай уктуң кебимдин өргөсүндө үч катар кароолуп абдан багылган, чычкан өткүз тору бар, суусунда сүзгөн казы бар. Көрөмүн десең, көрүүчү бир гана айла амал бар, кармалып калсаң кокустан 40 кезе келген нору бар. Ал зындандын ичинде дала жуучуга келген карып бар, төшөгү таштан жасалган, азабы минтип ашынган, башыңа бале тилебе, мурдундан аман ким чыккан деген кезде, Байжакып барк барк этип күлөнүп, абышкага сүйлөнүп, жуучуга келген адамды кармайт деген эмне, зындага салып кыйнатып таштайт деген эмне, куда издеген адамды курутат деген эмне, кокуйлатып зынданга камайт деген эмне? Мен Манастын болом атасы, Анжиян Куртка шаарынан айдап чыкты кытайдын алоо кени баш кылып, нес карашын төш кылып, четпежин көздөй түргөнбүз. Аз ганакай тажиктин неминесине кызыган, середен молдо куйкурган, тапчанда жатып уктаган, алты катыр, төрт төшек, араң ачкан дарбазам, түрүүсүндө коргондун салып койгон бечараң, маң жок бакан жайыттап, үйүнө уюн камаган, үйүнө уюн камаган, жетелеп жүрүп мал баккан, кызына келген жуучусун зынданга салып кыйнаган. Бир көрөмүн кызым бил, көңүлгө кызы жакпасаң, үйдү көздөй кетемин деп, ошентип Байжакып ачууланып сүйлөнүп, кыз көрмөккө бакчадан барып кабар алмакка жөнөп калды күйлөнүп. Жөнөмөс экен карыя, кабар кылып канына, мына жүрөт табышкан атасы бекен Манастын. Кайраттын кыз издеген күнү бар. Көргөзбөсөң кызыңды, кыргын кылчу туру бар. Кайраты башкан шер экен, кытайды кырган эр экен. Кылымды сураар уулу бар, тынч болушсак жакшы экен. Акырын басып аярлап, аралап кирип Байжакып, жашырынып калыптыр, кылактаган үн чыгып, кыздар келип калыптыр, биринен бири келишкен, келбети көркү келишкен, көрүнүп калды бир бирден. Муну ушинтип турганда кылактай басып көрүнүп, оң үйүндө Умайыр кадимкидей көрүнүп, Темиркан кызы Санира келип калды ушинтип. Көргөндө Жакып үңүлдү, көзүнүн жашын сүртүндү, маңгай чачы кайкы экен, Манастан кийин жашоосу абдан эле тайк экен, жалгыз тума шайкы экен, колунан көрө төгүлгөн. Пендеде жогуз экен, акылың арты жан экен, түз качырып бетке айткан. Ошо баатырлык ажайып бар экен.